Коррупциялық схема білім беру тармағында да гүлді өнігіп жатқандығын УКМК қызматкерлері анықташты. Батке мамлекеттік университетінделе 39 диплом жарақсыз деп тауылып, жемқор мұғалімдер 5 жылдан 7 жылға чейін еркінен ажыратылды. Бұл бойынша Баткен райондық соты ұшыл жылдың июл айында өкім шығарған. Бұл іш Баткен райондық сотында 2018 жылдың 26 июлында қаралған. Сотталушылардың жасаған іштері бойынша 6 кіші 7 жылға еркінен ажыратылған. Ошондой эле 3 жылдық шартты түрде сотталғандар да бар. Айтқанда ошол 2017 жылы Баткен мамлекеттік университетінің мұрынғы ректоры, ошол эле окуу жайдын кызматкерлери, Кызыл Кыя коллежинин директору жана ош шаардык Сулайман Тоо музейдик комплексинин директору биргеликте жасалма академиялык бөлүк менен мыйзамсыз түрдө студенттерди окууга кабыл алышкан. 6000 студенти бар Баткен мамлекеттик университетинде дагы 56 студенттин мыйзамсыз кабыл алынгандыгы аныкталган. Алар башка жогорку окуу жайларда окуган делип, бирок эч жерде окубаган жарандар бүтүрүүчү курстарга киргизилген. Жогордагы коррупциялык иштерге окуу жайдын мурдагы ректорунун да катыштыгы бар экендиги аныкталган. Дипломдор жараксыз деп табылгандан кийин биз ага соттун чечими боюнча биз ага эч кандай эме кыла албайбыз. Уже ал жараксыз деп табылды. Ошонун негизинде студенттер кайрадан окуш керек. Бул мага чейинки болгон иш, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Биз ошол күн келген күнүнөн баштап ушул маселени жөнгө салуу боюнча катуу иш-чара жүргүзүлүп, бүгүнкү күндө ал нерсе уже жокко чыгарылды. Буюрса, мен ойлойм, мындан ары дагы ушул жакшынакай өзүбүздүн ишибизди алып барып, жанагыдай кылмыштуулукка жол берилбейт деген чоң үмүт менен аракет кылып атабыз. Деген менен азыркы ректордун тушунда да Батмыда баары жайында деп айтууга болбойт дешет аталган окуу жайдын мугалимдери. Университеттин байкоочу кеңеши уставта көрсөтүлгөн эрежелер боюнча түзүлбөй, көптөгөн кемчиликтерге жол берилип жатканын айтышты. Бүгүнкү күндө мына бул жерге өзүңүздөр көрүп атасыздар, окуу процесси нөл. Муну менен Батмынын эртеңки келечегин эч ким көрө албайт. Окумуштуу кеңеши туура эмес түзүлгөн. Билим берүү мыйзамы боюнча дагы Баткен мамлекеттик уставына дагы туура келбейт. Себеби эмне? Себеби 50%га жетпегени, 50%га жетпегени кызматтык орундарда болуш керек. Баткен мамлекеттик университетинде 7 мугалим кылмыш жоопкерчилигине тартылса, мурдагы ректор жана 2 мугалимге карата соттук өндүрүш иштин жарактуу мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу токтотулган. Билим берүүдөгү бети ачылган коррупциялык иш бул тармактагы мыйзамсыздуулукка толугу менен чекит кое албастыгын коомчулук айтууда. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.